Сойку кызды алсам болобу дейт. Болбойт сойкуну алган. Ошо сойку оңолмок беле, эч качан оңолбойт ал сойку. Алба аны, анткени эртең позор болосуң, эртең уят болосуң, эл эртең элдин бетин карай албай каласың. Элдин баары келип ушактаганда жашай албай каласың. Баягы мынагу кочкорду ат менен сүйрөп салды атпайбы, өлтүрүп кой деп, ат менен сүйрөп. Ошо эмнеге өлтүрдү? Ошо жана ушак ал байкуш билген эмес, алып алган сойкуну. Анан кийин элдер келип ушактай берип, анан атасы элдин бетин карай албай калган, энеси элдин бетин карай албай калган ошол ушактан. Анан ошого келип жанагы арданып, ал ошо жанагы мези иштебей калды да, мези иштебей калды, блокировка болуп калды. Анан ошо ат менен сүйрөп салды. Вот, эй, урматтуу туугандар, мына алып алып, эртең анан кийин 40ка чыкканда анан ойлой баштайсың анан: ай, мен кимди алып алдым, бул канча эркек менен жатты экен, канча эркек менен жүрдү экен. Анан кийин күндө сабай баштайсың, ура баштайсың, анан өлтүрүп саласың, анан же мурдун кесип саласың, кулагын кесип саласың. Жана онондой албагыла, анткени баары бир билинет эртең ошонун немеси, кылган кылыктары.